Мына ушинтип кызамык оорусуна каршы эмдөөдөн баш тарткандардын үйлөрүн кыдырып, улуттук Кызылай коомунун ыктыярчылары оору тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүүдө. Анда барган ар бир үйгүлөгө оору тууралуу маалыматты камтыган баракчалар таратылды. Сиздин маалыматыңыз барбы кызамык жөнүндө? Жок. Азыркы убакта аябай кызамык көп болуп атат. Ошон үчүн могу брошюркаларды окуп чыксаңыз дагы болот. Эл аралык Кызыл Крест жана Кызылай Федерациясынын долбоорунун алкагында өткөн жылы башталган мындай өнөктүк Жалал Абад облусунун Базаркоргон, Сузак жана Жалал Абад шаарларында жүрүп жатат. Ыктыярчылардын айтымында болсо, көпчүлүгү жолдошунун каршылыгынан улам эмдөөгө барышпайт. Кээ бирки үйлөрдө жакшы толук маалымат албай калгандар бар экен. Мисалга апасы кээ бирки үйлөрдө поликлиникаларга барып, отказ дешип эле, аталары уруксат бербей эле албайбыз деп албай калгандар бар экен. А биз толук маалымат берип түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндөн кийин көп ата-энелер макул болуп, барып ала турган болушуп, макулдашып, уже телефон номерлерин жазып алып, поликлиникалар менен байланышып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет азыр. Кызамык сезгичтиги жогору болгон кууруш жугуштук вирустук оору. Аны менен чоңдор жана балдар дагы оорушу мүмкүн. Инфекциянын булагы кызамык менен ооруган адамда гана болот. Ооруга учурабаган жана кызамыкка каршы эмдөөдөн өтпөгөн адамдар оорулуу адам менен байланышта болгондо жаш курагына карабастан дээрлик 100% жугузуп алышат. Мындан улам ар бир бала эмдөө алуу үчүн түшүндүрүү иштери зарыл. Биз азыр кызамыкка каршы проекттин негизинде иштеп атабыз. Жалал Абад областы боюнча биз бөлүп алганбыз ар бир участкалардычы. Анан бизге ушул көбүрөөк Курманбек көчөсү, Островский, Тоголок молдо көчөсү туш келген. Биз ошоларда азыр вакцина албаган үй бүлөлөр, вакцинадан баш тарткан үй бүлөлөрдүн кайра үстүнөн дагы кичине маалымат берүүсүндө кошо иштешип атабыз. Элге кичине болсо да азыраак болсо дагы маалыматты жеткирели деп ушу кызамыкка каршы проекттин негизинде биз азыр ушу көчөлөрдү кыдырып жүрөбүз. Эске салсак, өткөн жылы Жалал Абад облусунда кызамык оорусуна каршы вакцина алуудан баш тарткандар 1500 ашкан. Мындай көрүнүштөрдү азайтууда болсо, Кызылай коомунун ыктыярчылары жасап жаткан иштер жардамын тийгизет. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Жалал Абад шаары.